Бул видеону жалпы Кыргызстан боюнча 07 сүйүүчүлөргө жөнөтүп койгула жана репост кылып койгула. Жана караңыздар, машина чё стоит, номер чё стоит? Мындай машина барбы? Бар экенин билдирип койгулачы. 07нин чыгарылган жылы 2010-жылы чыгарылган, кыйммат көлөмү 1,6. Эми таанып салонго келаткан болсок, музыка студию. Крепко обнять, любить, это самое новое. Детский рульду алмаштырып коюптур. Кара кожаный салондо моундай сонун болгон жастыктар менен, эма поликтери да өтө дерзкий экен. Ээсинин айтымы боюнча, мотор, коробкасы өтө сонун экен, вообще айып жок деди. Төрт эшиги тең, туугандар, шумка болгон, инжектор мотор, дөңгөлөктөрдүн абалдары дагы өтө жакшы, алмаштырабыз дебейсиздер. Эми, туугандар, келгин, досум, бир көрсөтүп койчу. Мына сабвуферлерди, колонкаларды байкап атасыздарбы? Ушунун баарына 150 000 вложение кылып туруп, акчанын көзүнө карабай туруптур. Музыка студию. Только встаю. Больше не вижу других, это самое самое. Моя, моя. Сырткы краскасы ээсинин айтымы боюнча 100% тең, родной краска экен. Эми мен силерге азыр баасын айтып өтө болсом, баасы 400 000 сом. Үйлөнбөй туруп эле ушул машинаны алган экен, болгон акчаны ушул машинага вложение кылыптыр. Азыр баасын 400 000 коюп атат экен. Сатыш керек, үйлөнүш керек. Кимде ким ушундай кара жоргону алам десеңиздер, анда байланыш номерлери, аккаунттарын биз белгилеп коебуз.